Кайрадан келдиңиздер, алтындарым. Көбүңүздөр ТикТок аркылуу тааныйсыңар мени. Мен өзүм жөнүндө айта кетсем, менин атым Айзада, 29 жаштамын. Төрт баланын сүйүктүү энеси, сүйүктүү жан. Бүгүнкү менин выступлениям өзгөчө болушу мүмкүн сиздерге, анткени мен төрт баланын энесимин, келинмин, сүйүктүү жармын, ЭРСА компаниясынын бронзовый лидеримин. ЭРСАка келгениме 5 ай болду. 5 айдын ичинде ушул результатты багындырдым. Баарыңыздарды азыр карап турам, апалар, эжелер, сестренкалар да, андан тышкары менин командамдан наставниктер. Бул жакта көп айтат да: «Сен кантип ушул результатты багындырдың аз убакта?» Көчөгө чыксам деле, мына менин наставнигим кечээ өзү деле байкады. Мени көп адам тааныйт, ким көрбөсө эле: «Кандайсың, жакшысың, ден соолугуң жакшыбы?» Уже мындай бир тууганбыз да. Кыргызстан бул чоң эле шаар, бирок чоң эле айыл дегендей, баарыбыз эле кыргызбыз. Мындай дегенде, сен мен бөлүнбөй жок, оштук, көлдүк, нарындык депчи. Менин командам, өзүм мен Бишкекте турам, көлдүн кызымын, Лейлектин келинимин. Менин командам көбүнчө Жалал Абад, Ноокат, Ош, Лейлек, Арка, Алай. Бул менен сыймыктанганым, онлайнда мен өзүмдү таптым 5 айдын ичинде. Мен сетте, эки сетте жүрдүм, ачык айтайын, бирок эки сеттеден голд директор, бронзовый лидер, бул статустарды жапкам. Бирок ал статустарга жабып, мен 20 000 айлык алганда, менин күйөөм күлүп койчу: «Эй, сен ошо балаңды карай бер, көрөй бер, мен сага ошо 20 000 айлык чыгарам». Бирок ошондо да издене бердим, издене бердим, Кытай, Турция окуттум, товар алдым, саттым, байер болдум. ЭРСАка мен, баарыңыздар айтып атпайсыздарбы, бизнеске келдим депчи. Мен ЭРСАка ден соолукка келгем. Массажный крем менин эң любимый продуктум. Массажный крем эң любимый продукт менин. ЭРСАка келгенде дагы мен ушул массажный кремда мен кайненеме ыраазычылык айтам. Төшөккө сийип койгон кызымдын артынан ушул ЭРСАка келип калдым. Бул дагы Алла Тааламдын бир эмеси да, мындай жөн эле адамдарды жолуктура кое бербейт, жөн эле адамды сага кетирип кое бербейт. Эфириме кирген адам Алла Таалам жөнөткөн адам деп кабыл алам да. Сиздер дагы ар бир столдо отурган красавицалар, ар бириңиздер бир статуска келген, бирөөңөр жаңы келип атасыздар. ЭРСАК — это семья. ЭРСАКта, например, сен тигинин командасысың, сен бул командасың деп бөлүнбөңүздөр. ЭРСАК — это семья. Баарыбызды ден соолукка алып келип атат. ЭРСАКта идиш жуйсуңар, кир жуйсуңар, бетиңерге крем коесуңар, витамин жеп атасыздар, чай, кофе эң кымбат. Ден соолук таап атасыңар ар бир продукциясын колдонуп отуруп. Сиздер эмнеге айтып атат «ЭРСАК, ЭРСАК, ЭРСАК» дегиле деп? Потому что без химикатсыз, только экологически чистый продукт. Ушул продукциянын ичин биле турган болсоңуз, бизде тоодо, жайлоодо чөп, короодо кыйып жок кылган эле продукция эме, чөптөр да, жашылчалар, сирень. Мына азыр подарка кылып атасыздар, биздин келиндердин ушул сиренибиз кандай сонун, а тюльпан, ну мятаны. Мен эфирге киргенимдечи, менин директорлор бар эле: «Айзада, эмне, бизде ЭРСАктан башка, массажный кремден башка бизде продукция жокпу?» — депчи. Мен ушул массажныйден көптөгөн ийгиликтерди көрдүм. Мына апаларыбыз турат, сиздер ЭРСАК менен 200 000, 300 000 зарплата чыксаңыздар болот. Апалар, сизге жаңы эле айттым э. Эмне үчүн? Муун ооруйт, бут ооруйт, баарыбызда бар. Мына 29 жашка келип, мен грыжадан, симфизит, төрт баладан эме баспай калгам, бир ай төшөккө жатып калгам. Ошондо ушул массажный крем мени көтөрдү, эжекелер. Мен бастым. Мен каблук кие албайт элем, каблук кийип жүрөм азыр. ЭРСАК действительно мага ден соолукка келди. Эфирден дагы көп адамдар менен спорт этем да. Бул маркетинг, сеть нет, это ден соолук. ЭРСАКтын переводун билсеңиздер, ден соолукту основной чыңдоо максатта келип чыган компания. ЭРСАКка сиздер биринчиден Бекер Сарынын ниетин, Бекер Сары ким болгон? Эмне максатта РСА чыккан, ошону билмесе, бүттү, силерде анда бизнес болбойт. Жөн эле мен 100 000 айлыкка чыгам, 200 000 айлыкка чыгам, мен беш, там, 50 000 миллионер болом десеңер, компаниянын ичин билбесеңиздер, маркетингди билбесеңиздер, бир эле массажный кремдин составын билбесеңиздер, это не ваш бизнес. Сиз бул продукцияны сүйбөсөңүздөр, это не ваш бизнес. Анан мен көбүнчө келиндерге кайрылат элем. Алтышкаларым, баарыбыздын колубуз идиш жуйбуз, кир жуйбуз, башыбызды жуйбуз, бала жуутабыз, апабызга массаж кылып беребиз да. Берите это все здесь, баардыгын бияктан алыңыздар. Айлыкка 5 айдын ичинде, Алма ханым, алтыным, жаным, энекем, берекем, сизге рахмат. Бул статусум менин өзүмдүн энеме дагы арналат. Мамашам жаш кеткен. Азыр ушундай моментте мага жолду көрсөтө турган менин Алма ханым. Сизге рахмат. Ар бир айткан сөзүңүз, ар бир айткан бизге жол көрсөтөсүз го. Мен всегда Алма эже сүйлөшүп атканда, кечээ көрдүңүздөр, сүйлөп атканда мен ошол жашоодо жашайм да. Денем түптөн, мына айтканда, тика кирип кетет го. Жаным, Алла Таалага сизге жолуктурганыма миң марте шүгүр дейм. Сиз мага сказканы көрсөттүңүз, азыр мен ошол сказкада жашап жүрөм. Канча деген нерсени кылдым, бирок мындай результат көргөн эмесмин. Я отдыхаю. Бул жактан канча деген адамдардын ден соолугу алдында команда. Бирөөңүздөр эжемсиңер, бирөөңүздөр энемсиңер. Бирок ар бириңиздерге каалайм, чтобы сиздер дагы ушул быдылдактын артынан келип, ушул жака чыгып, аз убакта бронза болгула. Бронзадан кийин директор болгула. Директордон кийин.